يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد، يا من حليت حياتنا بالإيمان، يا من بجمالك علمت الإحسان، يا من نورت قلوبنا بالقرآن، يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله، بأمي وأبي فديتك سيدي، صلاة وسلام عليك يا نبي. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد. صلى الله على خاتم الأنبياء محمد، محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين محمد، محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين محمد، محمد رحمة للعالمين، رحمة للعالمين. حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد، حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد، حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد. Hormatly mekендештер, өзүмдү тааныштыра кетсем, мен аты жөнүм Асаналиев Нурбек Мунтузбекович, Ташкөмүр шаарынын тургуну болом, Кыргыз жаш күйүүчү коомдук бирикмесинин координатору болом. Ошо Эрик Орозбай биздин Кыргыз жаш күйүүчү коомдук бирикмесинин жетекчибиз. Ушундай канча деген инсандарга Нурбек сен дагы кол сунуп, жардам кылып, ушул жерде элге да сен дагы ыраазычылык билдирип, элге да биз чакан отчет кылып атабыз. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болгон болсун, жолуңуздар ар дайым ачык болсун. Канча деген мынакей инсандарга азыркы күндөргө чейин биз Кыргыз жаш күйүүчү коомдук бирикмеси элдин кызматындабыз. Жана видеодо көрсөтүп өтүп кеттим, чакан отчет жолуңуздар болсун, биз деген канча деген ооруп аткан инсандарга 100% жеткизип беребиз. Ассаламу алейкум. Жолуңуздар болсун, дуа кылып коюңуздар. Жаш күйүүчү мынакей сиздерге кичине болсо дагы чакан ифтарлык кылып атабыз. Жолуңуздар болсун акелер. روحي دواء رمضان، رمضان رمضان يا حبيب، رمضان رمضان
يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس،